Болбосо тажик өтүп кетесиң деп коркутуп токойдуруп кеткендер болгон. Ана ше мен шүнттүм. Чал кан чоңно кал. Ушу вакка дейри келатат мынан кийин дагы боло берет. 8 майда кыргыз-тажик чек арасында чыр кайрадан кайталанып 3 аскер ок жеген. Бирөөнүн абалы оор, ал эми 2 аскердин ден соолугу орточо оор деп бааланып жатат. Алар 9 майда Борбор калаадагы ооруканага которулган. Бүгүн өлкө башчы алардын ден соолугунан кабар алды. Кудайым болбосун, кудайым болбосун, жакшы болуп кеттин, эми. Баткендин аймагындагы чек арадагы чырга жергиликтүү элдер бир гана тажик тарапты күнөөлөбөстөн коңшу өлкө менен маселени чече албаган өкмөт мүчөлөрүн айыптап келишет. Жергиликтүүлөрдүн айтымына караганда мурдагы вице-премьер министр Жеңиш Разаков чечем деген чек ара тилкесинде чыр чыгып жатканын белгилешет. Бийликтен мен лично үмүтүм калган жок. Мына жерди тажиктики деп бийлигибиз өзү айтып атса, мына биз каяктан үмүт арттырабыз алардынчы? Муну Жеңиш Разаков вице-премьер болуп турганда келип турмайбы деп адамдарга кол койдуруп кеткен да. Тажиктин жери сен бери кол коюп бербесең биз алмаштырабыз аяктан деп. Болбосо тажикке өтүп кетесиң деп коркутуп кол койдуруп кеткендер болгон. Мен угушум боюнча 6-7 жетеби деди да. А мага келген мен кол койбойм деп кол койбой калган. Келет, чоңдорум келет, майли чечебиз, чечебиз деп келет, жок. Мына ошентип Жеңиш Разаков келди. Силердин мына жериңер деди, тажиктин жери экен. Муну биздин бир жерде жер бар деп тажикке алмаштырабыз да, бул силерге калат деп кол коюп берди. Бергиле деди, анан кол коюп бердик. Келсек канча бизди адамдар сөгүп давление кылды бардыбызды. Жогорку кеңеште Тажикстанга көз каранды болбой, мамлекет өз мүмкүнчүлүктөрүнөн пайдаланып чек араны жабуу сунушталды. Баткенде бир гана чек ара көйгөй эмес, аткезчилик дагы күч алганын депутаттар коңгуроо кылышты. Эске салсак, Баткен облусундагы чек арадан жыл башынан бери эле мыйзамсыз 22 жүк алып өткөн учур катталган. Контрабанданы мүмкүндө күйүүчү майлоочу заттардан баштап жана курулуш материалга чейин көмүр сүлүктүнүн көмүрү 100% кетип атат ошол жакка. Курулуш материал, акарачка, кока-коладан баштап бүт азык-түлүк заттарынын бардыгы мына жолчулар дагы жакшы билет. Бардык укук коргоо органдары аябай жакшы билет. Күнүнө мендеги расмий эмес маалымат боюнча күнүнө 1,5 миң тоннага чейин жүк кирип жатат. Ошону жок дегенде эми бир ай болбосо бир жума 10 күнгө жапканда бир жылыш болот эле да. Акрам Камбара, сиз эми жакшы билесиз эми бизге алар түшүнбөй атса кошуналар. Эл да тажап бүттү да уже. Эми аскерлерибиз өлүп атса, ондой жаракат алып атса, элдерибиз биздин өзүбүздүн жерибизде үйүбүздү күйгүзүп атса. Бара алабызбы ошол жолго биз? Вице-премьер министр Акрам Мадумаров тажик тарап менен сүйлөшүүлөр тынымсыз болуп жатканын билдирди. Депутаттар арасында чек араны жабуу сунушун өкмөт өкүлү колдогон жок. Сүйлөшүү жолу менен гана чек ара маселесине чекит коюуларын кошумчалады. Бизге бүгүнкү күндө экономикалык кырчактан албетте сиз айткандай 82% Согди областынын кандайдыр бир деңгээлде мындайча айтканда бизге зависимый бар. Ал боюнча биз мына жакын 1-2 күндүн ичинде кайрагач постуну өзүңүз билесиз кайрагач постуна толук кандуу жапканга барабыз. Чек арадагы тараптуу таш ыргытуулар, ок атышуулар буга чейин да катталып, анда бир аскер адамы каза болгон. Анда да парламент абалды талкуулап, өкмөт башчынын отставкасын талап кылышкан болчу. Бүгүн да абал өзгөргөн жок. Мындан улам өкмөт мамлекеттик деңгээлде маселени чечүү жагын кароо зарылчылыгы турат. Бул өкмөтүбүз ошондой чулганда окуя болуп атса, ок чыгып атса, чек арабыз бузулуп атса, элдин баары ыйлап көчөдө турса, бир жолу үн каткан жок өзүнүн пикирин айтып, же бир жолу ошол жерге барып кабар алган жок. Эми ошол талкуусуна да келбесе, бизге мындай өкмөттүн кереги барбы же жокпу? Мен өкмөттүн отставкасын талап кылам. Өкмөт башчы өзү келип ушул жерде туруш керек. Чек чейип ушул жерде отчет бериш керек болчу. Эртең дагын алдын алыш керек болчу. Жылда Баткенде чек арада боюнча чыр чыгат. Жылда эле ушинтип сооротуп коюшат. Эчтекече чыккан жок. Туура айтат.
Hükümetin bunda yerge tuttuğumuz aç sapkası karavuş gerektir. Çegara boyunca dasıkkan hadis Mamat Aybalayev Kırgız-Tajik çegarasın ertereyek çeçpese Canjal mından da ırbap keteerin esketti. Al üçün konşu mamlekettin ökülderi menen Munasaga kele ala turganday hadisler zarıl ekendigin basa belgiledi. Bul el menen maselerini tezirek çeçip albasak bul ayağı oor avalga elibizde jeri oolabara alıp kelip koyuşu mümkün de. Bunun varyantları var da çeşitli varyantları var. Bunun şoku istoriyanın jakşı bilgen azamatta var. Birlikte turgan azamatta var. Bunu yeldin mentalitetin bilgenler jiyilişip, akıldaşıp, bunu almaşuğa çeyin barış gerek. Kırgız-Tajik çek arasında maal maalı menen janjaldar çıkıp geled. Bul boyunca hükümet maseleni jer almaşuğu menen çeçeğerin bildirip ayrım aymaktar taktalgan. Бирок аягына чыккан эмес. Созулуп жаткандыктан тараптуу чыр оорун алып келет. Сапар Акунбеков, Талант Ирисов, 7-канал, Бишкек.